YouTube каналынын катталуучулары, урматтуу Москва жергесинен көрүп жаткан комуз күйлөрүнө кызыккандар, комуз чертүүгө кызыккандар, амансыздарбы? Лайктан как положено басып, жакшы комментарий жазып, контакттар менен максималдуу түрдө бөлүшө кетиңиздер. Бул аябай жакшы чыгарылыш. Наргиза Надырбековна эжекебиз мынакей азыр учурда Москва жергесинде экен, комузду үйрөтүү ушундай курстарын ачып коюптур. Негизи комуз менен дастандарды айтылып, ырлар айтылып, мисалы убагында илгери деле чоңдорго ырдап, көп маселелерди көйгөйлөр чечип келген, учурда деле жеткизип келе атышат. Сөздү көйүтпөй эжекебизге сөз берелик, саламатсызбы? Кандайсыз? Саламатсыздар. Иштериңиз жакшыбы? Жакшы, рахмат. Иштеп атасызбы? Жакшы. Бизде аябай көп бир туугандар көрүп атат. Бул жерде курбум экөөбүз ачык деп калдыңыз. Кепти ошондон башталганда өзүңүз тааныштырып. Саламатсыздарбы, урматтуу Москва шаарында эмгектенип жүргөн мекендештер, комуз сүйүүчүлөрү. Биз бул курстун ачканыбызга көп эле жыл болду. Бул акадердин курбум жетиктеп жүргөн. Азыр ал учурда Кыргызстанда, буюрса жакында да келет, буюрса экөөбүз дагы көптөгөн окуучуларды чыгарып, чоң ансамбльди түзүп алып чыкканы максат койдук. Ошондуктан сиздерди дагы чакырамын. Учурда азыр бизде 20дан ашык окуучу бар. Негизи Москвада иш-чаралардын бардыгын өзүңүз лентасын кесесиз. Москвада аябай көп жерден көргөнмүн. Жаш курактар чектелеби негизи окуу курсуна окуйм дегендерге кандай болуп калат? Билимден эрте кечи жок деген сыяктуу бизде чоң куракта ага эжекелер да келет. 40тан ашкан, 50-ге жакындап калган ага эжекелерибиз келип, эми жумуштан чарчап келгенде өздөрүнчө бир комуздан духовно бир чер жазгысы келип, ошондой болгон ага эжекелерибиз деле бар, өзү үчүн үйрөнгөндөр. Ал эми балдар берген ата-энелер дагы бар. Алар сахнага алып чыгып, ошентип алып чыгабыз. Жаш кыял деген биздин ансамблибиз бар. Ал жерде 7 жаштан, 6 жаштан бир кызым бар. 7 жаштан 14 жашка чейинки балдар бар. Биз азыр көрүп турабыз, балдарды өздөрүн эле алып келбестен, ата-энелер өздөрү дагы катышатыптыр. Ошолорго сөз берелик. Негизи эле курс кечинде болот экенсиз да? Жумуштан кийинкиге аякташтырылып курс ачыпсыздар мындай айтканда. График бизде күндүзгү деле сааттар бар. Саат эртең менен саат 9-дан кечки саат 6-га чейин өздөрүнүн убактысына жараша жумасына 2 жолудан сабак болот. Өздөрүнүн убактысына жараша расписание коюлат. Жаш жеткинчек балдарга жумасына 3 жолудан, алар ансамбльга жумасына 1 жолудан келет. Жакшы, биз менен чогуу олтуруңуздар, ателерге сөз берелик. Курска катталганыңызга 3 күн болуптур эжеке. Саламатсызбы, иштериңиз жакшыбы? Саламатчылык, кандайсыңар? Өзүңөр жакшысыңарбы? Колуңуз келип калдыбы эжеке, кандай? Кудайга шүгүр үйрөнүп атам ооба. Оңой эле экенби? Оңой эле экен. Менин жашым 47-де, өзүм өзгөндөн боломун. Атым Гүлнара. Ушул кыздарыма чоң ыраазычылык билдиремин. Себеби менин бала кезимен жаштайман, жетпей калган өзүмдүн максаттарыма ушул 47 жашында Москвадан Алла насип кылып, ушу кыздардын эмеси менен, шылтоосу менен комузду колума алып, мынакей үйрөнтөм, Кудайга шүгүр. Кыздарыма чоң ыраазычылык билдиремин. Бул жерде Сулайман тууганыбызды кезиктирип калдык. Ассалам алейкум. Алейкум ассалам. Жакшы, Кудайга шүгүр. Жүрөсүн курстарга катышып, өнөр үйрөнөт деп. Ой, мен Москвага иштеп эле мекендештерибиз иштеп эле жүрбөсөм, бияка курсту угуп калып, келип, ушу кыялдарды орундатайлы деп катышып атабыз азыр. Жакшы. Колдор келип калды кандай? Колдор мурун бир аз сетчимин, азыр жакшы. Канча болду катышканыңызга бу жака сразу? Жак Наргиза эже менен бир иш-чарада жолугуп калып, бияка сунуштап кел, мага дагы келип үйрөн менде дегенден келип бул жака бир аз ошол кыялдарды орундатайлы деген максатта катышып бир 4-5 саат болуп калды келгенибизге. Ошол кандай экен, бир шигил чертип бересиз анда? Колдор келип калган болсо мындай, өзүңүз жакшы түшкөн, өзүңүзгө жакшы түшкөн күйлөрдөн болсо. Ушул жерде эле чертип беребиз. Ошол жерден отуруп чертсек жакшы болот. Отуруп четкен жакшы. Отуруп четкен. Кайсыны
сол саманда турганда кол ойноткон күйлөр бар. Onun akılları çok darajda emessin de mesela. Анда мындай бир кыскача эле бир Керөзөн деген күнү чертип берейин анда. Баштап. Термек деп. Barakeldi. Kolun жақсы келіп қалған тұрбай. Негізі мұрда кейін мындан қомызда негізі сабақ алып, маалыматың бар біле бұндай? Жаштык кезде бар болчу. Бир 10 жыл мурун бар болчу. Азыр ушул кайра улайлы ушул өнөрдү деп эжекебиз бизге жолугуп калып келип атканыбыз. Бияка анан мекендештерге, Москвадагы мекендештерге дагы сунуштап, ким комузду кайерде үйрөнө турган жер таппай аткан болсо, анда эжекебиздин эшиги ачык келип, ошол жерден үйрөнүп кетсеңиздер болот деп сунуштамакмын. Мен өзүм комуз курсун издеп жүргөм. Москвада ким чертет болду экен деп бир топ эле издедим, 4-5 айлап келгениме 8 ай болду. Бирок таптым мынакей эжекем вактыма жолугуп калып. Колум негизи жакшы келип калыптыр. Мен азыр сен четкенде мен ошол YouTube'дан эле мындай минусовка уккандай эле болдум да. Жайлоону элестетип, Керөзөн деген күй бул, Атай Огонбаев атабыздын күйсү. Ошо жайлоону, кыргыз тоолорун элестетип. Ишиң ийгилик. Тачматтан силерге да ийгилик. Кызымды комузга катыштырайын деп келгем, анан өзүмдө да мурдадан кызыгуу бар болгон үчүн азыр өзүм дагы катышып баштадым. Оңой эле экенби, кандай? Негизи оңой эле, кыйын жери жок. Анын үстүнө Наргиза дайым мугалим менен оңой да үйрөнүп кетишти. Просто мен өзүм жумуштан бошобой, анан жалгоо эле окуучу болуп атам, экичи эле болуп. Кызыңыз канча айдан бери каттап окуп атат? Үйрөнүптүрбү? Кызым 2 аптадан бери эле катышып атат. Үйрөнүп уже 3 күн үйрөнүп калдың, 3 күн чертип калды. Болсо бир чертип берсең да өз билген күйдө да. Токтогул Сатылганов, Кербезим. Саламатсыздарбы? Мен Атабаева Оксана, 13 жаштамын. Мен Кыргызстандан Москвага каникулга келдим. Кача сентябрда кетем. Бул жака дем алган келген болчум. Бул жака дем алган келгенден курс бар экен, комуз курс. Мен өзү кызыкпайт болчум, эжем келет болчу. Анын эжем ордуна мен эжем иштеринен жетишпей, мен ордуна келдим. Азыр мен силерге ага атайымды чертип берем. Курстун эң кичинекей бөбөктөрү, окуучулары, атын ким? Алихан. Алихан, ассаламу алейкум. Иштер жакшыбы? Иштеп атасыңбы? Окуп атасыңбы? Сенчи атын ким? Фатима. Молодец. Канчага чыктыңар экөөңөр? Сен канчага чыктың? Мен 9га. Сенчи? 6га. Мектепке бара элексиң. Кандай үйрөтүп атабы эжекең? Кандай үйрөтөт экен? Жакшы. Үйрөнүп калдыңбы? Пич. Ой, молодец. Сен анда 1-2 күн чертип бер, канча болду келгениңе, курска окуганыңа? Мартта келгенмин. Анан Канча болду эле? Көйлө болуп калыптыр, а? Ооба. Сен аны ырдап бересиңби? Бизди көрүп аткан бир туугандарга, мигранттарга кандай ырларды жакшы ырдайсың? Көйлө. Күйлө, анда. Кана баштадык анда. 1, 2, 3.
баракелде, өнөрүң өркүндөп өсүп, чоң залкар бир акындардан болгон, комузчулардан болгон. Сен дагы ишиңе ийгилик. Жакшы үйрөнгүн сен дагы, молодец. Меня зовут Дадаева Рук. Я учусь в этом курсе 2 месяца. Я хожу за своей мамой. Мой дедушка при жизни играл на комузе. Биздин бүгүн Фатима кызыбыз менен 3-чү сабагыбыз. Бул кызыбыз 6 жашта. Али тамгатан элек комузга келет атнакей. Бүгүнкү 3-чү сабагына. Биз көнүгүүнү үйрөнгөнбүз буга чейинки. Азыр биз кербезимге келгенбиз. Үйгө тапшырма кербезим болгон, ля си до до. До до. Сөнүнөн. Ре ре. Азамат си си. До си. Дон сөнүнөн экинчи кылда жазышкан, Азамат кыскан. Си жорга. Ля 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 до до. Биринчи кылда, До до. Ай Азамат. Биз тапшырманы 5 кат алып келиптир. Мен өзүм жөнүндө айта кетсем, өзүм 14 жаштан тарта комузда кол ойнотомун. Музыкалык мектепти окуп бүткөнмүн. Андан соң дагы уланткым келип, мен Ошмунун искусство факультетине комузга тапшырганмын. Ал жактан учурдан пайдаланып, эжеке агайларыма дагы терең ыраазычылыгымды билдиремин. Ошол жакта окуп аткан учур кезде эле мен Ошмунун адис борборунда комуздан сабак берчүмүн студенттерге. Андан соң окууну бүтүп, кийин Кара Суу балдар чармачылык борборунда турмушка чыккандан кийин сабак берип баштадым. Ар кандай фестивалдарга окуучулар менен катышып, чоң сыйлыктарга ээ болуп жүрдүк. Анан эл катары мынтип бияка Москва шаарына иштегени келип калдык, жолдошум үй бүлө менен. Анан бул жактан дагы ушул комузга кызыккан, өзүнчө бир биякта патриоттук сезимдер ойгонот да, бул жакта мекендештерге ушул комузду суроо жооптор көп болгондуктан комузду үйрөтүп, бул жактан дагы кеңейтели деп. Аябай көп бир туугандарга кызык болуп аткандыр. Курстун баасы канча ай болот? Комуздардын балары канча? Негизи комуз боюнча сурагандар аябай көп менден. Чалып билгендер номерин берип коебуз. Ошолор боюнча сүйлөп берсеңиз. Курс бизде айына 6000ден. Бул жактан көп суроолор берилет. Комуз каяктан алдыртабыз, же комуз өзүңүздөрдө барбы деп. Кыргызстандан жаңы алдырттык, жаңы чабылган комуздар. Карагай комуздар, өрк комуздар деле эгер алдырып бер десем, өзүм аяктан курбу кызым Кыргызстанда, ал өзү тандап бияка салып берет. Мындай болгон чехолдору бар. Эгер бул комуздар өзү 4500ден, эгер бул мол чехол менен 5000 болот. Эгер мол чехолдон аламын десе, булар 1700ден. Калың эң була? Булар калың. Жакшы. Окуу канча ай болот? Окуу 3 ай катышса болот негизи. Эгер дагы да улантамын десе, өзүнө карап көрөт. Азыр жана 6000 дегениңиз ал 1 айлык. 6000ден 1 ай, айына 6000ден эсептелет. Жакшы экен. Толук маалыматты чалып байланышыңыздар. Ишиңизге ийгилик чындыгында. Көрүп калгандым, мына алыс журтта жүрсөк дагы мына комузду эстен чыгарбай, комуз күйлөрүн күйлөп дегендей, жаш бөбөктөргө үйрөтүп атыпсыз. Ишиңизге ийгилик. Чындыгында курс издегендер аябай көп болуш керек. Мен билгенде мына сиз эле болуп атасыз. Ушунча реклама тартып мен билбепмин. Лайктан басып коюңуздар, эжекеңизге ийгилик каалай кетиңиздер. Түшүнбөгөн суроолор болсо чалып байланышыңыздар. Кыргызбай YouTube каналы ошол жерине маалымат чыгарууга аракет кылат. Көрүшкөнчө салам алейкум. Анан дагы мекендештер кимдир бирөөлөрдө кирди чыкты маселелери болуп, ишеничтүү адамдарды таппай жаткан болсоңуздар, мен ушул жерге сүйнагамдын номерлерин коюп койгонмун. До конца айдайт, келгенден кийин 3 айга коюп берет, чыкпай туруп, чорныйдан базадан текшерип берет. Ушул окшогон 7 орундуу Альфард Сианалар менен чыгып келесиздер. Сүйүн кирди чыкты ушул жерге коюп койдум.